Арыбаңыздар, туугандар, баарыңыздарга салам. Аким KG YouTube каналына кош келиптирсиздер. Аты жөнүм Гүлжигит болот. Москва шаарында Яндекс Таксиде эконом тарифте иштеп келгем көп убакыт. Андан кийин комфортто дагы 2 күн иштеп көрүп койдук. Андан кийин болсо дагы, мынакей, иншалла, бисмиллахи рахмани рахим деп, алдыда комфорт плюсту дагы айдаганы турабыз. Ушул комфорт плюска өтөөрдөн мурда, оказывается, ар кандай тест тапшырыш керек экен, видео интервьюдан өтүш керек экен, Яндекстин там өкүлдөрү менен сүйлөшүп, ошол нерсенин баардыгын, ушул машинаны алаардын алдын билип, анан кийин бул видео интервьюну дагы жаздым. Буюрса, алдыңкы мүнөттөрдө көрүп аласыздар. Гүлжигит, добрый день. Добрый день, здравствуйте. Машина боюнча так, бир байкеники, байке Кыргызстанга кеткен өзү бир айга, анан кийин бирөөгө арендага берип койгон болчу. Аренда айдап жүргөн бала дагы бир аптага бир белгилүү себептерге байланыштуу Кыргызстанга кеткен экен. Анан тура берсин парковкада, мен акчасын өзүм төлөйм бир апта деген экен. А байке болсо: «Жок, сага оор түшүп калат, бирөөгө берип туралы», — деп мага чалды. Мага чалган экен, ушундай ушундай деп түшүндүргөндөн мен айттым дароо: «Хорошо, айдайм, бир апта болсо дагы айдайм», — дедим. Комфорт классты да бир көрүп коеюн дедим. Каналга каттала элек бир туугандар катталып кетиңиздер, лайктардан басып кетиңиздер. Биз баштадык, бисмиллахи рахмани рахим. Туугандар, ким ишеничтүү таксопарк издеп аткан болсо, Атаман таксопаркын сунуштайм. Парктын комиссиясы 2,5%. Акчаңыздар 24/7ге моментально, эч кандай чектөөсү жок чечип алсаңыздар болот. Таксометрдин заправкасы бар, 3000 рубльга чейин. Таксиге тиешелүү полный пакет документтер жасалат. Россиянын баардык аймактарынан кошулуп иштесеңиздер болот. Экономдон тиги Майбахка чейин улап беришет. Комфорт, комфорт плюс, премьер, элит, грузовой такси, курьер, бүт баардыгы бар. Сити Мобилге жана Яндекске улап беришет. Анан таксопарк ар бир ай сайын акчалай розыгрыш уюштуруп турат. Төмөндөгү телефон номерлерге беймарал чалып, Гүлжигиттен, Аким KG YouTube каналынанмын деп кошулуп, аман эсен жумушту кылып жүрө бериңиздер. Баарыңыздарга ийгилик. Видеону баштайлы. Наконец-то чалышты. Гүлжигит, добрый день. Добрый день, здравствуйте. Меня зовут Анна, я из службы развития качества сервиса Яндекс Такси. Я вижу, вы находитесь в автомобиле. Уточните, пожалуйста, если у вас активный заказ. Нет, активного заказа нет. Я вас поняла. У нас с вами назначено видеоинтервью по тарифу Комфорт Плюс, в рамках которого я бы хотела повторить с вами материал, который вы изучали ранее, и побеседовать о стандартах сервиса. Вам удобно ответить на несколько вопросов? Да, удобно. Хорошо. Начнем с вами со стандарта нынешнего года. Уточните, вера расхода допускается. Я вас плохо расслышал вот здесь. Уточните, какой верх дресс-кода допустим по стандарту. По стандарту с рукавами футболка поло либо рубашка с рукавами, без маек, там, без ничего, без всяких там рисунков, логотипов, расписок. Уточню, что еще допускается кардиган, джемпер, толстовка с капюшоном или свитшот. Верхняя одежда – это пальто, классическая куртка, спортивная куртка или пуховики с капюшоном. Какой низ дресс-кода допустим по стандарту? По стандарту, допустим, брюки, либо джинсы, либо брюки классические. Да, верно. Какая обувь допустима? Обувь закрытая. Да, все верно. Напоминаем, что одежда должна быть вашего размера, чисто выглажена, с рукавами. Да. Запрещена спортивная одежда, кроме курток и худи, майки без рукавов. Пляжная одежда, например, шорты, еще головные уборы. Еще одежда не по размеру. Перейдем с вами далее к стандартам подготовки автомобиля. Уточните, каким автомобиль должен быть снаружи. Автомобиль должен быть снаружи чистым и снутри также чистым. Без царапин, без вмятин, без всего этого. Да, верно. В каком положении должно находиться переднее пассажирское кресло и его спинка? Так, переднее сиденье ой, необходимо вперед вот отодвинуть и спинку тоже как бы откинуть на 90 градусов, может быть. Верно. Уточним, что спинка не должна мешать смотреть правое наружное зеркало. Какие комментарии вы можете дать о зарядных устройствах автомобиля? Так, комментарии, наверное, два зарядных устройства хватит. Для iOS Type-C Lightning и для... Ой, нет, для iPhone Lightning, а для Android Type-C. Да, верно. Зарядное устройство должно быть с кабелем не короче 1 метра и предоставлять зарядное устройство нужно по просьбе пассажира. Да. Каким предметом разрешается украсить салон? Никаким. Да, верно, любые посторонние предметы Любые. будут лишними. Какие запахи допустимы в салоне? Тоже никакие запахи не допустимы. Вы правы. Допустимо ли разместить ароматизатор? Нет. Все верно. Перейдем с вами далее к стандартам относительно поездки. Уточните, как подготовить автомобиль перед принятием заказов, какую температуру нужно установить в салоне. В салоне температура должна быть 20-22 градуса. И чистая машина должна быть. Да, все верно. Не забудьте проветрить салон автомобиля и начинайте поездку в тишине или негромко включите радио со спокойной музыкой. Вас слышат вам, с багажом, ваши действия. Я выйду, поздороваюсь и помогу с багажом. Да, все верно. Какая манера вождения должна быть у водителя во время поездки? Очень плавная должна быть, спокойная, без нарушений ПДД. Да, верно. Не перестраивайтесь при интенсивном движении, избегайте резких торможений, не препятствуйте обгону. Хочу напомнить вам о том, что во время поездки нельзя смотреть видео, совершать видеозвонки и переписываться. В начале поездки, пожалуйста, напомните пассажирам о том, что нужно пристегнуться. Напоминаю, что вам необходимо всегда иметь сдачу и давать ее точно, без закругления. Не забудьте попрощаться с пассажиром после поездки. Обязательно проверьте салон автомобиля на наличие забытых вещей. В случае обнаружения свяжитесь с поддержкой. Пожалуйста, не отменяйте заказ, если уже приняли его, и не просите пассажира отменить заказ за вас. Это Мгм. Нарушение стандартов сервиса и может повлиять на ваши показатели по сервису. Мужики, теперь перейдем к ситуациям, с которыми вы можете не столкнуться. Просто представьте, что это случилось. Нам интересно, как вы повели бы себя в той или иной ситуации. Мгм. Пассажир – это девушка. Во время поездки вы замечаете, что она начинает плакать. Ваши действия. Ну, поинтересуюсь, наверное, все ли хорошо с ней. Или предложу, может быть, салфетки сухие, влажные. Мгм. Да, вы верно сказали, что вы можете предложить салфетки, еще воду пассажиру, если они имеются в салоне автомобиля. Но уточню, что не следует спрашивать у пассажира, что случилось. Мы не знаем, как пассажир отреагирует на такой вопрос. Мгм. Пассажир собирается сесть в салон с кофе и хочет допить напиток во время поездки. Вы разрешите ему это сделать? Да, разрешу. Да, вы правы, пассажир может выпить кофе в салоне автомобиля, так как это не алкогольный напиток. Предупредите пассажира перед началом поездки, что кофе может разлиться. Мгм. На этом наше видеоинтервью подошло к концу. Спасибо вам за уделенное время. За 24 часа вам придет смс-сообщение с результатом. Всего вам доброго, хорошего дня. Спасибо вам. Всего доброго. Так. Күлкүмү келтире турган интервью экен го. Ай, туугандар. Короче, көрдүңүздөр, видео интервью кандай болду. Мен негизи вообще бир башка эле нерсени элестетип аткам да. Мисалы, так, кондердон кичине кошуп коеюн өзүмө. Ойлоп аткам, бизнес тарифтегидей эле видео интервью бир аз долгийрээк болуп, мына экирчики майда чүйдө суроолор өтө көп болуп, там бир нерселерди көрсөтүп, ал жак бул жак бир нерсе болот го деп элестетип аткам, но на самом деле өтө жеңил, өтө кыска убакыттын ичинде эле өтүп кетти видео интервью. Так что, туугандар, видео интервьюну өтөрдө, комфорт плюска тапшыраарда тест тапшырасыңар. Тест тапшырып, тесттен өткөндөн кийин видео интервьюга жазыласыздар. Бир определенный убакытта жазылгандан кийин ушундай WhatsApp'тан чалышат экен. Мага 15:00гө жазылган болчумун, 15:28де чалып калышты. 15:00дөн 15:30га чейинки аралыкта чалабыз деген смс келген. Вот 15:28де чалып калышты. Бир аз тупить этип койдум болуш керек, но на самом деле өтө четко өтүп кеттим, эч кандай кыйынчылыгы жок, сүрдөнгөн жокмун, эч нерсе жок. Мен эми типа экономдо иштеп жүргөм, комфортто битке иштедим, значит, менде такси жөнүндө понимание, кудайга шүгүр, бар да. Көрдүңүздөр, эч кандай кыйынчылыгы жок. Поэтому комфорт плюска өтөм деген биздин бир туугандар, мекендештер, достор болуп аткан болсо, тесттен өтүп туруп эле, анан кийин видео интервьюну ушундай кылып, жөнөкөй кылып өтүп кетсеңиздер болот. Өздөрү эле ар кандай берген суроолоруна өздөрү биздин жоопко дагы кошумча жооп кылып, добавок кылып айтып кете беришет экен. Ошол кыйынчылыгы жок, по любому өтөт экенбиз. 24 сааттын ичинде, иншалла, бир «Ооба, сиз өттүңүз» деген смсти күтүп атам, иншалла. Азыр эле келди, 20 мүнөт убакыт өтө элек эле. Мынакей: «Поздравляю, вы получили доступ к тарифу комфорт плюс», — дейт. Мынакей, ошол. Кийинки роликтерден көрүшкөнчө баарыңыздарга ассалам алейкум, сак саламатта калыңыздар.